Жашыл цвет те, ал жашыл цвет деген жана бойдок бала дегенди түшүндүрөт да. Ну, мен Умай эне болом. Бул балык, балыктын оюсу. Эмнени түшүндүрөт экен бул ою? Бул жашыл өң менен эметкен, жашыл өң менен боёнгон. Себеби? Себеби бул жаш балдарга таандык. Молодец. Бойго жете элек. Азаматсың. Кандай оюну колдонуптур? Бул эме, карганын тырмагы. Кандай балдарга берчү? Эме, жаш балдарга таандык. Азаматсың. Мен бул калпакты уларбекке жасап келдим. Бул жаш балдардын карга тырмагы деп эсептелет. Карма тырмак экен. Буларды көбүнчө жашындар 24 жашка чейин ошол көп азыр. Ит куйрук болсо азыретке берет. Мен түшүндүрүп экен, унутуп калдым. Бул калпакты мен Нурсанга берем, анткени бул калпак жанагы баатыр балдарга берилет. Биздин Нурайым кол өнөрчү эмеспи? Бул калпакта тоо экен, ардын өздөрү көрүнөт. Бул мындай калпактарды жаш балдарга, күчтүү, баатыр балдарга. Калпакты мен Элиханга берем. Бул оймосу болсо, бугунун өзү, ал күчтүү балдарга берилет. Бул калпак таза ак калпак түшүндүрөт экен, кыздын оймо чиймеси менен. Кандай оймону түшүндүрөт экен? Бугунун мүйүзү. Кандай балдарга берилчү экен бул? Мен бул калпакты Айданга жасадым. Бул калпакты, бул ою тоо эчки менен аркар кулжанын мүйүзүндөй деп түшүндүрөм. Кандай балдарга берилчү экен? Кандай балдарга мүнөздөрөт экен? Жаш балдар. Берем. Оймосу ит мурун. Бул калпакты мен Ариетке жасадым. Бул деген серый цвет теги калпак, бул деген спортсмендердики, а оймосу болсо, бул эчкиники да, бул деген спортсмендерге ылайыктуу. Мындекеси кичинекей элегики, анан спортсмендердики, чоң балбандар. Спортсмендер деп айттым беле? Спортсменден калпак деп айттым беле? Маалыматты бурмалап салышкан э. Карга тырмагы. Кана, оюңду көргөзчү. Оюнду жетишпагым. Жашы жете элек балдарга беришип, мындай ошо той дегендерге, сүннөт той дегендерге. Бул калпакты мен Гүлсанга берем. Бул деген ак өң деген, бул акылмандарга, күчтүү. Кандай оюну колдонуптур? Эмнени билдирет ал? Бул бүркүт жанагы кыйын бакымдар. Балки бул кичинекей калпак биздин жүрөгүбүздүн расцветка сы менен. Расцветка сы менен. А буларчы, эмнелерди колдондуң? Кандай оюну? Ою жөнүндө маалымат жок э. Али. Бул деген кыргызстандын кызыл желеги менен. Кызыл өңдүү калпактар кандай адамдарга таандык эле? Это жубайын издеген балдар, жашка келген балдарга берилет. Мындай аял издеп келген. Бойго жеткен. Аял издеген. Алини бойго жеткирип салыптыр э. Же көк калпакты. Бул калпакты мен Анварга бергим келет. Бул калпакты берилет. Мүйүзгө окшош мындай алсам. Эмненин мүйүзүнө окшош экен? Бугуну. Ак калпакты деген андай алар деген айылдын башчылары, ошо башчы болгон. А кара калпакты кимдер кийчү экен? Кимге берчү экен? Мырзайым, билип алдыкпы? Билип алдык э. Мындан кийин адамдын башындагы топусунан дагы статусун, кандай кызматта экенин оюларынан дагы билсек болот экен э. Тоо ташта жашаган, кыйын улагандарга кандай оюдагы калпактарды берилчү экен? Аркады. Бүркүт жана башкаларды жана башка жолдор, жана башка. Түшүндүкпү, Алия? Коллекцияңа кошуп кой муну дагы.